Бүгүн билим берүү жана илим министри Кандыбек Исаков өлкөнүн билим берүү мекемелеринин аралыктан окутууга даярдыгы тууралуу маалымат берди. Министр учурда Бишкек жана Ош шаарларынан 200дөн ашык мугалим тандалып, видео сабактардын көп бөлүгү тартылып, Шөкөттө жарыяны жүрүп жатканын билдирди. Билим берүү жана илим министрлиги Мегакомдун колдоосу менен бардык окуучуларды жана мугалимдерди акысыз сим карталар менен камсыздайт. Артыкчылыгы баланста каражат жок болгондо да окууга тиешелүү тиркемелер жеткиликтүү болот жана WhatsApp кызматы акысыз. Министр кошумчалагандай, Мегаком компаниясы Мега 24 тиркемесин иштеп чыкты. Азыркы учурда анын мазмунун толтуруу иштери жүрүп жатат. Кандыбек Исаков жалпы республикалык тестирүүлөө белгисиз мөөнөткө жылдырылганын, бүтүрүүчүлөргө ЖРТга даярдануу боюнча онлайн ресурстардын топтомун сунуштап жатканын айтты. Апрель айында пенсия менен жөлөк пулдар эрте таратылат. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык 9 апрелде республика боюнча почта байланыш бөлүмдөрү ачылат. Почтальондор ошол эле күнү пенсиялар менен жөлөк пулдарды алуучуларга жеткире баштайт. COVID-19 алдын алуу жана болтурбоо максатында бардык унаалар жана имараттар дезинфекцияланды. Почтальондорго атайын кийимдер, көп жолу колдонулуучу бет каптар, кол каптар жана антисептиктер берилген. Кыргыз почтасы ишканасы жарандарды үйдө калууга чакырат. Почтальондор ар бир алуучуга соц төлөмдөрдү үймө үй жеткиришет. Азык-түлүктөрдү жеткирүү кызматтарында көрсөтүшөт. Кыргыз-казак мамлекеттик чек арасы аркылуу өткөрүү пункттарында адамдарды жана унаа каражаттарын өткөрүү убактылуу токтотулат. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Мындан улам Кыргызстандын жарандары Казакстандын аймагында болсо жана Казакстандан чыкканы жатса, Казакстандын жарандары Кыргызстанда болсо жана Кыргызстандан чыкканы жатса, Чоң Капка автожол, Айша Биби автожол, Ак Тилек унаа жол, Кара Суу автожол өткөрүү пункттары аркылуу гана кете алышат. Кыргызстандын жана үчүнчү өлкөлөрдүн жарандарынын Кыргызстандын аймагы аркылуу транзит менен өтүүгө убактылуу тыюу салынат. Айыл чарба продукциялардын, тамак аш азыктардын, эл керектөөчү товарлардын жүктөрү Кыргызстандан Казакстанга жана Казакстандан Кыргызстанга эки багытта тең чектөөсүз, ошондой эле транзиттик жүктөрдү ташуу Ак Тилек автожолу жана Чоң Капка автожолу өткөрүү пункттары аркылуу ишке ашырылат. Темир жол жүк курамдарын өткөрүү Кайыңды темир жол өткөрүү пункты аркылуу жүзөгө ашат. Кыргызстандын абак мекемелеринде азыр абал туруктуу, камалгандар арасында коронавирус жуктурду деп шектелгендер жок. Бул тууралуу 2 апрелде жаза аткаруу мамлекеттик кызматы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, абак кызматкерлери бет кап менен камсыз болгон, имараттарды дезинфекциялоо иши үзгүлтүксүз жүргүзүлүүдө. Медициналык жайларда жана ооруканаларда обсервация бөлмөлөрү даярдалган. Номер 47 колонияда өпкөнү жасалма дем алдыруучу аппарат коюлган. Эл аралык уюмдардан коргонуучу кийимдер, антисептик жана башка медицина каражаттары гуманитардык жардам иретинде өткөрүлүп берилген. Ысык Атада бир күндө 2 мектеп окуучусу асынып алды. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар маалымдашты. Жашоочулардын айтымында 29 март күнү Ротфронт жана Тельман айылдарында өспүрүмдөр өз үйлөрүндө жан кыйышкан. Экөө тең жакшы жашаган үй бүлөдөн болушкан. Эскерте кетсек, 15-нен 29 март аралыгында Ысык Көл облусунда 5 өспүрүм өз жанын кыйган. Ош шаарын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иштери уланып жатат. Бүгүн каладагы Кыргыз улуттук драма театрынын алдында 10 миңден ашуун сальвия гүл эгилди. Шаардын жашылдандыруу комбинатынын кыскартылган кызматкерлери карантиндеги эрежелерди сактоо менен борбордук көчө эс алуучу жайларга даярдалган гүлдөрдү эгүүдө. Мындан тышкары дарактарды формага келтирүү, жолдордун четин жашылдандыруу үзгүлтүксүз жүрүп жатат. Быйылкы жылы Ош шаарына 2 миллионго жакын гүл эгилет. Март айынын соңунда 10 миңден ашуун жугазын гүлү отургузулган.